Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы, биздин каналдын катталуучулары! Бомба видео, кудай кааласа, бомба, кудай кааласа, Ютубту жара турган видео болот деп ишенип турам. Мына, Шүгүр магазинде, туугандар, кайрымдуулук кийимдер берилет. Бекер эле келип, кайрымдуулук кийимдерди кийип кетсеңиздер болот. Розыгрыштар башталды, иншалла. Розыгрыштар дагы, кудай кааласа, өтө жөп жөнөкөй, эч нерсе сатып албайсыздар. Кудай кааласа, ушул видеону 10 адамга жөнөтөсүздөр дагы, комментарийга номерлер жазып коесуздар. 10 адамга жөнөткөнүңүздү могу көрүнүп турган экрандагы номерлерге скриншотту жөнөтүп коесуздар, болду. Чалмай жок, чалмай жок, жөн эле. Анан бул жактагы жигиттер, иншалла, сиздердин номериңиздердин ар бирини жазып, могу жерге жазат дагы, примерно да. Бисмилля, буяка жазылат дагы, сизди комментарий жазган номериңиз бул жака салынып коюлат, жөн эле салынып коюлат. Эгер ишенбесеңиздер, өткөн кеткенче эле могу жерден, текстильщиктен келип салып кетсеңиздер болот. Ишенбегендерге айтпам мен, если что, жазып кое бересиздер. Анан кийин, кудай кааласа, 5-август күнү келип, мен түз эфир кылып беремин. 50 миңдик кийимдер 15 адамга, кудай кааласа, ойнотулат. Ушул жерден карайбыз дагы, эми бул жерден келген эле адамды каратабыз дагы, айландырып туруп эле номерин алып, сразу чалабыз. Кийимдерди алдыңыз, утуп алдыңыз деп куттуктап, кийимдерин өткөрүп беребиз. Кененирээк Кутман өзү айтып, тааныштырып берсин. Туугандар, акырына чейин биз менен чогуу болуңуздар, акырына чейин көрүңүздөр, туугандар. Бекер кийимдерге жетишип калыңыздар, атайын эл үчүн, жер үчүн. Шүгүрдүн шефи ушул бала. Ассалому алейкум. Салам алейкум. Салык жакшыбы? Кош келипсиз. Иштер болуп атабы? Кудайга шүгүр, болуп атат. Кайрымдуулук иштерди баштадың. Баштадык, аракет кылтабыз, кудай кааласа. Эл үчүн. Эл үчүн, жер үчүн дегендей, биз Новогиреевода текстильщикте жайкыга карата скидкалар башталды, 20%тен 30%ке чейин. Анан кичине эл үчүн деп, кичине кайрымдуулук кылайлы деп чечтик. Ким мындай? Ошондон баштайлы. Ошодон баштайлы, бир жакшы нерседен баштайлы, жакшы ниет менен. Бекерди сүйөт биздикилер. Ушул жерде шорт, футболка шортасы менен, футболка шортасы менен. Азыр бүгүн число 21, 21-июль. Ушул видео чыккандан кийин алып кете берсеңиздер болот шорты. Бул жөн эле мына ким нуждается да, ким мындай, кимге керек болсо, келсеңиздер болот. Ушу стойка. И анан мына ким ушу азыр ар бир семьяда мына подростковый балдар болсо, Москвада окуганчы, мына жерде брюкилер бар, ушулар дагы келип алып кетсеңиздер болот, брюкилер. Бул кайрымдуулук, кимге кимге түшсө, алып кете берет, арыгыраак балдар болсо. Ушунун үстү эле, ушунун үстү кайрымдуулук берилет. Джинсылар калды, мына окшогон бир эме, ушунун үстү эле берилет, ушунун үстү и ушул жер. Бекер берилет. Келип алып кетсеңиздер болот. Анан бизде ушу текстильщикте, именно ушу текстильщик магазинибизде акция башталды. Эки кийим алсаңыздар, например, эки футболка аласыздар или бир джинсы, бир футболка, или бир обувь, бир футболка алсаңыздар, мына кийимдер баары кошуп беребиз, то есть 1+1, үчүнчү кийим подарок. Ушул кийимдер бекер берилет эки кийим алгандарга, ушул кийимдер гана. И бул жакта тартып кой, досум, бул кийимдер да бекер берилет эки кийим алгандарга. Ошо, достор, биздин акция 5-апрелге чейин болот. Августка чейин, а? Ой. 5-августка чейин. 5-августка чейин, кечиресиздер. И биздин футболкаларды обзор кылып баштайлы. Бисмилля. Бисмилля рахмани рахим. Туугандар, шарттарды түшүндүк, а? Бул видеону жөнөтүп коюп, анан кеңири көрүңүздөр, номерлер жазып коюңуздар. Бул жака ушул жердеги жигиттер салып коюшат. Ишенбегендер, ооба. Приз жөнүндө кичине түшүндүрүп кетейин. Приздер: биринчи местого бир джинсы, бир футболка, бир обувь, биринчи местого бул. Экинчи место бир джинсы, үчүнчү местого футболка, төртүнчү местого двойка шортасы менен, футболкасы менен, алтынчы место 2000 рубль, жетинчи место 1000 рубль, сегизинчи местодон 15-местого футболка берилет. Условиялары оңой эле: сиз номериңизди комментарий калтырасыз, биз мындай жазып, бияка салып коебуз. Эгерде бизге ишенбесеңиз, биздин магазинге келип, конок катары келип, ушундай продавецтерден сурайсыз, өзүңүздүн номериңизди калтырасыз, жазасыз. 5-август күнү досум өзүнүн мына ушу Ютуб каналына прямой эфир ойнотуп кетет. Ким утса, биз сиз чалабыз номериңизге. Обязательно связь номериңизди калтырып коюңуз. Анан биздин мына номерге сиз жазып коюшуңуз керек WhatsApp. Ушул адамга, 10 адамга. Скриншот жөнөтүп коюш керек. Таркаттым, мен катышам деп, комментарийга дагы биздин WhatsAppга жазып койсоңуз, өтө жакшы болот. Ошо, анда эмесе обзорду баштайлы. Көбү катышат, эй, кудай кааласа. Биздин бул двойкалар 2500дөн, 30% скидка менен 1750дөн, 2000ден болуп атат. Биякта двойкалар өтө сонун, лапша качествода. Кутман, бул ценалар келгенден кийин өзгөрүп кетпей атабы? Жок. Мен Жок. чыгарсам эле ар ким жаза берет да, сен тарткандан кийин Жок. булар ценаларын өзгөртүп коет. Бизде ар бир компьютерде зафиксированный цена бар да. Мына жабыштырабыз биз мындай баягы обычный биз мындай Алдамай жокпу? Келгенде, клиент келгенде ценасын айтпайбыз да. Бизде зафиксированный ценалар бар. 30% ушундан скидка кылабыз. Мисалы, 2700, 30% бул 2000 болуп калат, сразу айтайын. И ушундай футболкалар бизде өтө сонун. Футболканын түрү бар, размерлери 46дан 56га чейин футболкалар. Достор, келип кийип кетсеңиздер болот. Биздин футболка магазин качествосу өтө сонун, сапатын дагы мен сиздерге азыр айтып түшүндүрүп кетем. Например, достор, мына футболканы көрдүңүздөр да. Бул футболканы обычный мындай магазинде сатылат да. Тигилишин и мына оверлок кантип кеткенин, бир жууганда түлөп кетпейт бул футболкаларчы. Ошо футболканын түрү, ценалары 1500, 1800. Футболканын ценалары баардык футболканын түрү менен бар. Мына ошо качествосу сонун, азыркы жайкыга. И бул жерде мынандай болгон рубашкалар кетет, велюровый рубашкалар. Азыр как раз футболканын үстүнөн кийинген өтө сонун, тем более Москвада суук погода. Мындай ветровкалар, ушуларга 20% скидка. Мына верхний вещьтерге 20%, 30% скидкалар менен да бар. Баягы двойкаларды тарттыңыздар. Досум, андай эмес, футболканын где-то бир жүздөй түрү бар, качествосу алсаңыздар. Худилерге 30% скидка болуп атат, баардык худилерге 30% скидка, 20% скидка. Мына ошол свитшоттор бар, достор. Азыр как раз кеч, все равно Москвада суук. Размерлери 52, 54кө чейин размерлери калды. Худилер, мына биздин жилеттерге 20% скидка болуп, 2500, скидка менен 2000 рубльден болуп атат. Анан биз джинсыларга келсек, джинсылар, ушул жердеги джинсылар, бүгүн 21-число, достор. Джинсылардын баары 1500 рубль деп чечтик. Силер келгенде айтасыздар: «Мен Москвадан келдим и джинсылар 1500 экен, 1500 рубль дедиңер эле го», — деп алып кете берсеңиз болот. 1,5 рубль. Любой. Любой 1,5 Мына. рубльдан мына. Туугандар, үйдө жатпаңыздар. Мына караңыздар, обедте мына чай ичкенче келип кийинип кетиңиздер. Бул жерде кыргыз чайканалар дагы бар, а? Бул жерде кыргыз чайканалар, женский магазиндер, бери мосту кыргыздар Бар, алып жок эле бар. алып эле койду десек болот. И мына рубашкаларга дагы 20% скидка кылайлы деп чечтик. Ценалары 2500, хэбэшный, турецкий. Просто бир рубашканы эле көрөйүн. Просто биз мындай качество иштеген атканга бир мындай доказательствону коелу. Мына тигилиши, мисалычы, өтө сонун. Анан көп эле баягы смешной ценага сравнить эте берет экен, досум. Айтып коеюн, смешной цена биякта эле калат да. Мен билем, мен мисалы соодада 10 жылдан бери иштеп жүрөбүз, бирок качество тандаш деген билебиз да. Бирокчу айтып коеюн сразу эле, мына, досум, карасаң. Жок, негизи Түлү. качествого катуу иштейсиңер, ачык элечи. Келип жүргөн адамдар комментарий жазып коюңуздар. Мына рубашкалардын түрлөрү бар, пололардын, в принципе, полону тартып коеюн, мисалы, мына полонучу. Мына, просто адам алыңан жашаса, сонун кийим алсаң, жакшы жууп эле кийесең болот да. И анан биздин азыр эң мындай летом тренд болуп аткан бир мына линейка эмелерди тартып коелу, досум. Мына тарткан алысырактан мына окшогон линейка эмелер келген, көп сурайт да. Мисалы, бунун ценасы 2500, 20% скидка менен 2000 алсаңыздар болот. Мына бир көргөзөйүн. Спортивный, а бул, а? Спортивный, тигилиши дагы мындай, жууганда дагы эчтеке болбойт, көрдүңүзбү? Жок, каяктыкы бул? Өзүм тандап, өзүм заказ берип Кытайдан. Мына өтө сонун, көрдүңүздөрбү? Мына чоюлат, как раз летого мындай легкий, удобный, такси байкелерге да мындай терлетпейт дагы да, баягы сиденьяда отургандачы. Линниктин өтө көп расцветкалар бар. Бунун расцветка, бул скидкам 2500, скидкам 20% скидка менен 2000 рубльдан болуп калат. Мына түрлөрү өтө көп. Холодок, мындай өтө сонун качествосу дагычы. Мына мындай триколорду биздин магазинден гана таба аласыздар. Бери жакта акция кийимдерди бир тартып кой, досум. 1000 сомдон болуп атат бул кийимдерчи, свитшоттор 1000 сомдон, размерлери 52, 54 гана калган. И мына бул өзү 4200 эле. Мына двойкачы, из льна, лен деп коет мунучу, өтө сонун. Ушу 1000 сом болуп атат. Размери 52, 54. Ким жетишип калат экен, кудай кааласа. Канча штук бар будан? Бир штук бар ушу. Ооба. Калган цветтер, бир гана цвет бар. Чалып бронировать этип койсо болобу? Жок, чалып вообще келип кетсе. Келиш керекпи? Келиш керек. Бронировать этип, бул 1000 сомдук эме бронировать этип. Мен ойлогону көп эле ойлоду эле да. И анан кийин булар Бекерлериң жакты. Булар үстү бекер, ана бекер. Булар эки кийим алгандарга мына кийимдерди кошуп беребиз. Эми ошум дарылышым экен. Бул бирөө калды, ошон үчүн биз кошуп беребиз мындагычы. Дарылышым экен. Бул жерде основной чоң. И буларды сиздер 50% скидка менен алып кетсеңиздер, бирөөнү алам. Жөн алам десеби, а? Бул канча, бул тыйын? 2500 мына. Например, 2500, а мисалы, мына 2500, 50% скидка менен 1250 болуп калат, көрдүңүзбү? Ушуну эле алам дегенде, а? Өзүн алам деген. Буларга 50% скидка, мынанын баарыначы 50% скидка. Туугандар, ооба. Анан кийин биздин мына спортивный кроссторго да склад этип, 20% скидка буларга. Фенлар, бул люкс качество, оригинал 4500 болуп, 20% скидка менен 3750 болуп калат. Ошондо 3750, 3500дик, ошо 24, 4500дөн 20% скидка аласыздар, алып кете бересиздер. Размерлери 41ден 45ке чейин размерлеричи. Качествосун просто, сапатын көргөзүп коеюн. Буну алгандан кийин кийесиздер да, просточу кийесиздер. Ошо, достор, самое главное, бул видеону таркатканды унутпаңыздар. Анан биздин кичине күзгүнү пример ичинде көргөзүп коелу, чтобы адамдар келгенде. Биздин мындай ушундай условия кылайын дедик. Биздин өзүбүздүн мекендештер келип, мындай жөн магазинге мындай сыгылып кетпей, жакшынакай кийинип, мындай условияны да кылдык, полный чистый. Өтө сонун. Килем салып койсуң го, э? Килем салып койдум ушул условия депчи. Жакшы. Кондиционер бар, если что. Кондиционер жаңы эле койдук, эми рассон иштей баштады, зеркало бар. Ошо, достор, катышыңыздар, ошо биздики. Адрестерди айтып коебуз эми азыр, а? 5-август күнү досум Исабек ойнотуп атат ушу приздерди. Ушу мекен өзүбүздүн жеке ишкерлерди колдоңуздар. Биз ар дайым сиздердин колдооңуздордобуз. Ошо, достор, келип кийинип кетиңиздер. Эгерде, мисалы, кээ бирки комментарий көп реклама берип жүрөбүз да, баягындай силердин мындай продавециңер мындай жаман обслуживать этет деп жазгандар болот да. Эгерде ошондой жаман обслуживать этсе сиздерди, мага, менин номериме чалыңыздар. Биздин инстаграм бар, инстаграмга жазып, ушундай ушундай. Номериңди айтып койбойсуңбу? Мен өзүмдүн личный номерим, мен комментарий калтырып коем, ошого чала берсеңиз болот. Эгерде мындай жаман отзыв болсо, биз эгерде бирдеке сизге жакпай атса, айтсаңыздар болот, ушундай ушундай кылсаңыздар болот деп. Сиздин советиңиз да керек, биз дагы өсүшүбүз керек, бул бойдон калып кетпеш керек. Ошон үчүн жакшы каалоо тилектериңиз болсо, эгерде мындай бирдекени жакпай атса, сизге айтыңыздар, биз өзүм элечи. Поддержка кылайлык, поддержка кылайлык, туугандар. Инстаграмга жазыңыздар. Монун качествосуна беш кеттим дейт го. Могу карагыла, э. Бекер, бекер. Бул канча эле негизи, бул баалар? Бул 2500, 2000дер эле. Ушуну алып кетсеңиздер болот. Качество мага жакты, чындап жакты. Ошо, достор, ассалам алейкум, келиңиздер, кийинип кетиңиздер, өзүбүздүн гана кыргыздардан кийиниңиздер. Ишиңиздерге ийгилик, туугандар. Элдерди чыгарып коюп, ушундай кылып түн ортосу видео тарттык биз дагы. Лайк басып коюңуздар, комментарий жазып коюңуздар. Негизи бул Кутмандын видеолору баягындай негатив болбойт эле. Бекер кийимдериң менен элдин оозунда хит болуп атасың сен дагы. Мына. Ошо. Жаш ишкер. Кичине кошуп коеюн, биздин Новогиреевода точкабыз бар. Аяка дагы любой кийимге 20% скидка, Новогиреевге бара берсеңиздер болот. Новогиреево текстильщики, ар эки магазин метронун жанында жайгашкан. Аяктан үчүнчү выходдон чыгасыз да, бияктан бешинчи выходдон чыккан, солго бурулганда эле мост болот, экинчи этаж. Новогирееванын иштеши 10дон 10го чейин иштейт, текстильщики 10дон 9га чейин. Кийинип кетиңиздер, ассалам алейкум. Кечээги видеодо мен Новогирееваны тарттым эле, мен Новогирееванын видеосун комментарий коюп койдум. Туугандар, келиңиздер, поддержка кылалык. Мына ушундай.